Туугандар, урматтуу айылдаштар, көңүлүңүздөрдү бери бурсаңыздар, бүгүнкү иш чараны баштоого уруксат этиңиздер. Тарых билет, тарых айтат өткөндү, жер быркырап элдин канын төккөндү. Ошол согуш, ошол 4 жыл кайгылуу кырчын жанды кыяматтан өткөрдү. Мына ушулар шейит кеткен, билебиз, өлсө дагы үмүт күтүп жүрөбүз. Аттарынын ар бир тамгаларына таазим кылып башыбызды ийебиз. Алакандай бир ууч айылыбыз да улуу ата мекендик согуштан чет калган эмес. Ошол кездеги керекке жараган аталарыбыз, агаларыбыз жалпы кыргыз уулдары менен бирге фронтко жөнөгөн. Улуу ата мекендик согушка барып, оор, жеңил жаракаттарды алып кайтып келген аталарыбыз Алымбаев Курманкожо, Андабеков Ыбырай, Айтмамбетов Одой, Бейшеев Калмак, Бектенов Султан, Бектенов Такырбаш, Базарбаев Кудус, Батырканов Султан, Далиев Эргеш, Жунушев Ажы, Жумадылов Бектур, Усупбеков Качаган, Чекиров Иралы, Рыскулов Абды, Төлөгожоев Киргабак, Жыргалов Абдырай, Ногоев Жыргал, Чыныбаев Чыныбаев. Ушул эки атанын аттарын таба албай койдук. Калдыматов Дүйшөнбай, Чекеев Рысбек, Кабылов Мурат, Калиев Асан, Кыдыралиев Асыраалы, Мойноков Базаң, Оркоманов Шакен, Омонбаев Жоломан, Султанов Жумаш, Тотубаев Төлөмүш, Жунушев Мусакожо, Исмаилов Абиталип. Бул аты аталган аталарыбыз фронттон кайтып келген соң колхоздо да эмгектенип, өз салымдарын өмүрү өткүчө кошуп келишкен. Ал эми кан күйгөн согушка барып, ата мекен үчүн жанын курман кылып, өз элине, өз жерине кайтпай калган Батырканов Ысман, Байтереков, Базарбаев, Бектенов, Бейшеев, Жумадылов, Мамбеталиев, Мокоев, Жыргалбаев, Имамбеков, Калиев, Кулболдиев, Курманов, Төрөгелдиев, Чакиев, Черикчиев, Черикбаев, Чоробаев, Чакиев, Жумадылов, Бейшекеев, Бектуров, Байниязов, Мамбеталиев, Мойноков, Оторбаев, Жумабаев, Жыргалбаев, Исмаилов, Касымалиев, Кудайбергенов, Мамбеталиев, Ургазиев, Чакиев, Рысмендиев, Рыскулов, Сарбагышев, Сагышев аталарыбыз кайтпай калган. Жогоруда аты аталган аталарыбыздын арты менен жаркыраган тынчтык заманда жашап келебиз. Аталарыбыздын жаткан жери жайлуу болсун. Азыр алардын арбактарына куран окуп туруу биздин парзыбыз. Көзү өтүп кеткен аталарыбызга куран окуу. Алхамдулиллахи раббил аламин, рахман рахим, малики явмиддин, ва ияка настаин. Ихдина сиратал мустаким, сиратал лазина анамта алейхим, гайрил магзуби валазалин. Бисмиллахир рахманир рахим. Табарак алазин, бiyadihil mulku va huwa ala kulli şeyin kadir. Alazi halakal mauta va hayata liyabluvakum ayyukum ahsanu amala va huwa azizul gafur. Alazi halaka sab'a samavati tabaka, ma tara fi halqir rahmani tafavut, farjil basara hal tara min futur. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allohus samad. Лам елит валам юлат волу якну куфуан ахад. Садакаллаху азим. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун. Ассаламу алал мурсалин валхамдулиллахи раббил аламин. Амин. О жараткан Аллах, ушул окулган Куран соон, сунулган батанын соон, союлган малдын соон, Алланын рахматы, пайгамбардын шапааты менен Кудайдын кулу Мухаммеддин үммөттөрү ушул улуу ата мекендик согуштан кайтпай калган, кайтып келип ошонун жаракаттарынын кесепетинен каза болгон аталарыбыздын. Арбактарына кабыл кылгайсың. Билип билбей кылган күнөөлөрү кечирилип, бейиштен орун алып, артык айыр болсун. Раббана атина фид дунья хасанат ва фил ахират хасанат ва кина азабаннар. Амин. Атайы венок жасалды эле, урматтуу меймандар, ушул венокту эстеликке коюп берсеңиздер. Анан атамчы эжем аптада кийин Галиминде калайда. Калайда. Ушул эстеликти бажырайтып ушул жерге коюп берген, эр жигиттен артык ат көтөрө алгыс оор жүктү жасаган биздин урматтуу Кеңешкан эжебиз. Азыр аталарды эскерүү сөзүн Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңген ишмер, Ысык Көл облусунун ардактуу атуулу, Ысык Көл районунун ардактуу атуулу, Ысык Көл мамлекеттик тарыхый маданий корук музейинин коомчулук менен байланыш менеджери, учурда ардактуу эс алуудагы алтын энебиз Кеңешкан Ысмановадан. Урматтуу туугандар, айланайын айылдаштар, ушул жерде туулуп, ушул жерде өскөнмүн дегендей. Мына эки эгиздей окшош тоонун ортосунан орун алган ушул Чоң Кызыл Суу айылында туулуп өсүп, ушул жерде мынакей баарыбыз айылдаштар чогуу туруп атабыз. Ушул айылдан кетип келбей калган 52 адам экен. Мына бүгүн арбагына таазим этип, ошолордун арбагына Куран окудук. Эми ушу Куран кабыл болсун, жаткан жерлери жайлуу болсун, топурагы торко болсун. Биздин ушул жаркыраган турмушту камсыз кылган деги эле согуштун бардык катышуучуларына таазим. Мындан ары мындай аламат болбосун. Элибиз эсен болуп, журтубуз бүтүн болуп, бакубат турмушка жетип, байгерчиликке жетип, жакшы турмуш болсун. Мекенибиздин аты ааламга атала берсин. Кыргыз деген журтубуз өнүп өсө берсин. Аман бололу, эсен бололу, ушундай жакшылыктарда көрүшүп, майрамдарда болобу, жөндө болобу, жакшылыктарда көрүшүп туралы. Аман болуңуздар, бар болуңуздар, бай болуңуздар. Рахмат эже. Дайыма төркүнүңүзгө жакшы маанайда келип туруңуз. Азыркы сөз кезегин Мамытканов Жылкайдар абага беребиз. Ассалому алейкум, урматтуу айылдаштарым. Баарыңыздарды бүгүнкү жеңиш майрамыңыздар менен куттуктайм. Баарыңыздарга ден соолук каалайм. Кеңешкан эжем бала бакырасы менен бир аз жыл мурун боорки эстеликти койду. Кеңешкан эже, сизге чоң рахмат. Былтыр 22-жылы коргоо министрибиз Бекболотов Бакыттын колдоосу менен боорики пушка келди. Инимиз экөөбүз Кубан уулу Самсалиев Адилет, мурун аскер кызматында иштеген ушу инибиз экөөбүз алып келдик коргоо министринин жардамы менен. Экөөбүз тең Чоң Кызыл Суунун уулу болобуз, казанпакпыз дегендей. Эми өнүп өсүп келаткан бала бакырабызга ушул эстеликтер кызмат кылсын. Баарыңыздарга ден соолук каалайм, рахмат. Анан дагы бир нерсени айтып кетким келет. Калык абам жалгыз эле Чоң Кызыл Суу, Светлополян айылын барктап даңктабай эле, калык абам биздин Кыргызстан мамлекетибизге өмүр бою кызмат кылып келатат. Калык аба, ден соолукта болуңуз, бала бакыраңыздар менен ойлогон оюңуздарга, тилеген тилегиңиздерге жетиңиздер. Мен сиздин орден, медалдарыңыз менен, грамоталарыңыздар менен барктанам, даңктанам. Ден соолукта болуңуз, аба. Чоң рахмат. Анда эмесе, меймандар, айылдаштар, ушу менен бул жердеги кечебизди жыйынтыктай туралы. Баардыгыңыздарды нан ооз тийиңиздер дагы, бул жерден китепканага кирип көрүп чыгыңыздар. Андан соң суу жээктеги боз үйлөргө барып берүүңүздөрдү өтүнөбүз.